Ассалам алейкум, достор! Каракол шаары. Эгерде кимде ким 120 000 долларга үй издеп аткан болсо, Каракол шаарынын борбордук көчөлөрүнүн биринде, мынакей, бул Пржевал көчөсү, Шапак баатыр көчөсү, Кравцова аягы. Мына бул жер мост, ар жак Славянский базар, өзүңүздөр билесиздер. Ошондон бери келгенде эле, мынакей, бул жерде Пржевальский көчөсүндө жайгашкан үй сатылып атыптыр. Баасы 120 000 экен, бүткүл удобстволору менен, 61-даректе жайгашкан. Дарбазасы жаңы экен, коро полный брусчатка төшөлгөн, коро крытый двор. Бул жерге бир үч төрт машина кең кесири батчудай, достор. Оңго карай караганда эле, мына бул жерде очоккана. Бул жерде, мынакей, склад кылып алсаңар болот экен, отунгана кылып алсаңар болот экен. Бул жер сырткы ажатканасы экен, бул банянын жапкан топкасы экен. Мындайынан кирели, азыр силерге баняны бир көрсөтүп берейин, достор. Мынакей, банясынын мына кире бериши өтө эле чоң экен, достор. Бияк жуунган жери, бул татынакай мына айнек эшиктин парилкасы экен. Бул предбанник, бул жерге отуруп алып, чай пай ичип, чыгаштан обшивать этилиптир, салсаңар болот экен. Кондиционер бар экен. Мындайынан киргенде эле, достор, бул жер кухня экен. Мына кухнясы дагы, мебелдери жакшы экен. Мына бул жерде барный стойкасы менен экен. Бул жер мына кухняга тиешелүү склад экен, достор. Жакшы экен. Коросу дагы мындай полный крытый. Мына бул жерде да шашпай отуруп чай ичсеңер болот экен. Терезелери чоң чоң пластик, үстү жабылган, фермалары качественный жасалыптыр. Эми бул үйгө киребиз. Бул үйгө киргенде эле, мына бияк кире бериш, мына оң жака киргенде эле конок үй, зал. Мынакей, ремонту да жакшы экен. Мындайынан киргенде силерге телевизор көрүп отуруп, үй сыртынан билинбегени менен ичинен өтө эле чоң экен, достор. Мына буякта дагы бир комната, кыргыз үй кылып койсоңор болот экен. Бул жер мына детский кылып койсоңор болот экен. Мына ушундай ичи чоң, жакшы ремонту менен. Бул жерде дагы бир комната бар экен. Бул жерди спальный кылып койсоңор да сонун болчудай экен. Терезелери чоң, жарык, үй жылуу. Мына бул жер үйдүн ички ажатканасы экен. Бүт баары кафелденген, 100% жакшы. Бул огородко чыккан эшик экен, аягын көрсөтпөй эле коеюн. Анан бул жерде дагы канча комнат бар экенин көрсөтөлү. Үйдүн топкасы свет менен да, көмүр менен да жылыйт экен. Бул жер мына ваннасы, кир жууган жер, душу, кол жууган, жууган. Мунун ичи 100% кафель экен. Анан бул жерге киргенде да, достор, не деген комнат, не деген комнат! Бул жерде дагы эки комнат үй бар экен. Мынакей, жакшы намазкана кылып, намаз окушат экен, жакшы. Ошо, достор, кимге кызык болсо, 120 000 доллар сурап жатышат. Борбор көчөдө, базарга жакын, Славян базарга жакын. Коросу жакшы экен, үй чоң экен. 120 000 доллар, достор.